Балдарыбыз, уул кыз келиндерибиз бизге ушундай кылып жолдомо алып берип, Вьетнамга жөнөтүп атат. Биз балдарыбызга ыраазыбыз. Мынакей бүгүн, кудай кааласа, 2025-жылдын 8-март күнү, атта кош майрам менен бирге 8-март туулган күнүм. Ушул туулган күнүмө атайын атап, уулдарыбыз Дурусбек, Замир, Дастан, келин балдарыбыз Бактыгүл, Айзерек жана Бермет, Нурадыл, Маржан, Айша, Айкөл неберелерибиз бизге ушундай атасы экөөбүзгө сонун Вьетнамга жолдомо алып келишиптир куттукташып. Биз абдан кубанычтабыз жана терең ыраазычылык билдиребиз. Балдарыбыз эки дүйнө бактылуу болуп, өсүп өнүп, сый урматтын үстүндө жүрө бергиле. Бизди сыйласаңар, силерди Кудайым сыйласын. Биз кубанычтабыз, рахмат. Жакында Вьетнамдан көрүшөбүз. Балдарым мына бүгүн 8-мартка үчөөбүзгө тең мындай сюрприз кылып жасаптыр, күтөсүз. Бизге бул сыйлык болду. Балдарыбызга рахмат. Ушу Бектур, Нуржигитим, кызыма, Деляма жана Дурус, келин балдарым Бактыгүл, Замир, Айзеректерге. Кудайым ушуларга дагы ушундай жакшы күндөрдү кут кылсын.